Сооротуучу Кудай. 24-сентябрь. Кудай кээде оор мүнөздүү, катаал адамдардын биздин жашообузда болушуна жол берет. Анткени Теңир ошондой адамдар аркылуу бизде чыдамкайлык, момундук, сүйүү деген жакшы сапаттарды тарбиялайт. Эң жакын досуңду сүйүш оңой, бирок мындай адамдар дагы биздин жашообузда болгону биз үчүн пайдалуу. Биздеги момун жүрөктү Кудай баалайт. Бирок момундук өзүнөн өзү келип калбайт. Ошондуктан ал биздин жашообузга ыңгайсыз, оор мүнөздүү адамдарды киргизет. Бул адамдардын жаныңда жакын болуусуна Кудай уруксат берип жатканын түшүнүп, алардан кутулганга жол издеп аракет кылба. Кудай алар аркылуу бере турган сабагын бергенден кийин алар өздөрү эле сенден алыстап кетишет. Жашоо ошондой. Темирди темир курчутат дегендей, адамдын мүнөзү дагы башка бир адамдын мүнөзү аркылуу курчуйт.